Негизи жакшы адамдардын өмүр жолун окуп үйрөнсө, ошолордуку жугат экен да. Мисалы, сахабалардын өмүр баянын окуйбуз, атайын «Хаят сахаба» китептер бар, «Хаяту табиин», табииндердин өмүр баяны жазылган китептер бар. Анан ошого катары эле аалым оолиялардын өмүр баяны, алардын такыбалыгы, алар ушу баштарына бир мүшкүл иштер түшкөндө, ар бирибиздин башыбызга мүшкүл иш түшөт: бирөөсү семьясы менен ажырашып атат, бирөөсү баласы менен ыркы келишпейт, бирөөсү атасы менен ыркы келишпейт, бирөөсү энеси менен ыркы келишпейт, жашоо экен, бирөөсү ибадатта аксайт, канчалык оңолоюн десе эле оңоло албайт. Иши кылып, адамдын турмушта ушул көйгөйлөрдөн баары биз качып кутула албайт экенбиз. Инсан болгондон кийин болот экен. Баарын түздөп эле, 100% шариятка түздөп салайын дейсиң, бирок ошентсең деле инсан экенсиң, алсыз экенсиң, кээде түздөлүп калат экен, кээде кыйшайып кетет экен, айла жок да. Анан ошондуктан аалым уламалар ошол китептерди жазган. Атайын сахабалардын китеби жазылган, өмүр баяны, табииндердин өмүр баяны жазылган. Бул китепте болсо алардын өмүр баяны эмес, алардын өмүр жашоосундагы өрнөк болчу маселелерди бул жерге китеп кылып туруп калтырып койгон. Алар эмелери кандай болгон, намаз окуганда кандай болгон, ибадат кылганда кандай болгон, кудайдан коркконду кандай түшүнгөн, алар тамак жегенде кандай деңгээлде жеш керек, жада калса дааратканага ушунчалык деңгээлде болгон экен. Аларда дааратканага кайра кайра катташ бул оолия заттарда уят, ар намыс болгон экен да. Эмнеге дегенде, бул дааратканага кайра кайра каттаганын себеби ал баягы биздин таш курсагыбыз толтура дегенди билдирет экен да. Демек, сен ичиңдин баарын илим, куран, зикир менен толтурбай эле, бул тамак ашка толтуруп алгандан кабар берет экен да. Канчалык дааратканага көп барса, ошончолук алар арданып уялчу экен да. Анткени даарат, мечитке келсе, бул Алланы зикир кыла турган жай, а даараткана болсо тазалана турган жай, ажааткана. Ошондуктан кайсы бир деңгээлде, ушунчалык деңгээлде алардын такыбалыгы, кудайдан болгон уялуусу, кыскасы, ошол туурасында могу китепте баяндалат да. Алардын жашоо, өмүр образы кандай жашап өткөн. Мин ахлaqи ас-салафи солих радияллаху анхум. Салафы солихиндер, сахабалар, табииндер, таба табииндердин жашоосу. Пайгамбарыбыз өзү хадисте айткан да: «Хайрул куруни карни, сумма аллазина ялунахум, сумма аллазина ялунахум». Эң жакшы доор мен жашаган доор, андан кийинкилердин доору, анан андан кийинкилердин доору деп. Анан аалымдар буну ар бир кылымды 100 жыл деп эсептейт дагы. Демек, пайгамбарыбыздан кийинки 300 жыл аралыгында бул алтын доор болуп эсептелет да. Пайгамбарыбыз айткан, ушул доордогу адамдар өзгөчө үлгү боло тургандай, пайгамбардын көрсөткөн жолунда нак туура жүргөн адамдар катары шариятыбызда аларга баа берилет, эсептелет, алар менен биз эсептешебиз да. Ошондуктан бул китепте ошол пайгамбарыбыз айткан ошол алтын доордогу жашап өткөн адамдардын өмүр таржымалы, алардын ар кандай башына түшкөн мүшкүл иштерге кандай подход кылган, ошол мүшкүл проблеманы кантип жеңген, кудайга кайрылуусу, кудайга тобокели кандай болгон, ошол туурасында адамдардын эмеси тема тема кылып бөлгөн дагы, анан берген да. Демек, бул жерде салафы солихиндердин, демек, пайгамбарыбыз мактаган үч доордогу жашап өткөн адамдардын кулк мүнөзү кандай? Мулазаматул китаба сунна. Булар куран сүннөткө ушундай жармашкан, калузуми зилли шахси дейт. Баягы адамдын көлөкөсү кандай адамдан ажырабай, оңго басса оңго, солго басса солго ээрчиген сыяктуу, булардын адеп ахлагы ушундай болгон, куран сүннөткө ушу көлөкөдөй ээрчиген дейт. ولا يتصدر أحدهم للإرشاد إلا بعد تبحره في علوم الشريعة المطهرة. Жана дагы бул пайгамбарыбыз мактаган үч доордогу инсандар эч кимиси иршатка өтпөйт эле. Иршат дегенде мындай диний лидерлик кылуу, устаздык кылуу мындайча айтканда. Булардын эч кимиси устаздык кылбайт эле, качан гана шарият илимдерин толук бир деңгээлде, терең бир деңгээлде шарият илимдерин алып бүтүп, устаздык деңгээлге жеткенде, анан устаздык кылат эле дейт да. Азыркы кездеги биздеги кайсы бир деңгээлде бизде көп нерсени баягы бөйрөктөн шыйрак чыгарып дейбизби, көп нерседе биз кичине бир туура эмес бир багытка адашып же кайтып, же туура эмес бир көз караштардын элибизге жайылып кетип атканынын негизги бирден бир себеби биздеги көпчүлүк бир туугандарыбыз ошол шарият билимдеринен терең билим албастан эле. Бир эки китепти чукуп чукуп окуп алып эле, чокуп чокуп окуп алып эле, анан кийин өзүн Имам Азамдын ордуна коюп, Имам Нававийдин ордуна коюп, мисалы, Имам Бухаридин ордуна коюп же ушуга окшогон адамдардын ордуна коюп жибергенде, анан келип туруп нары жагы баягы кашасы чыгып жатып калып аткан ошондон экен да. Ошондуктан салафы солихиндерде бир адам мен устазмын деп устаздын ордуна отурган эмес дейт. Качан ошол шарият илимдерине жетерлик деңгээлде каныгып, шарият илимдерин алгандан кийин барып туруп устаздык кылган дейт да. المندرسة والمستعملة. Ушунчалык деңгээлде болгон, буга чейинки жок болуп кеткен мазхабтардын да далилдерин окуган. Азыркы адамдар карманып жашап аткан, практиковать этип аткан адамдардын мазхабынын, аалымдардын мазхабын дагы окуп, экөөнү салыштыра билген деңгээлде окуган адамдар анан устаздык кылып, устаздын ордуна отуруп, адамдарга кеп кеңешин айтып, билген шариятты айтып, аларды такыбалыкка жол башчы болгон дейт да. Азыр андай эмес дейт. Азыр бизде чындап эле моногул ушу 700 жыл мурун жазылган китеп 700 жыл мурун ушул көйгөйдү айтып атат да, а муну азыр бизде айтып кой. ويصير يقطع العلماء في مجالس المناظرة بالحجج القاطعة أو الراجحة الواضحة وكتب القوم مشحونة بذلك. Анан дагы ушундай бир деңгээлде болуш керек: атайын аалымдар отуруп, аалымдарга экзамен тапшырып, аалымдар анын чындап илимде каныккан аалым экендигине баа берип, бул устаздык кылса болот дегенден кийин барып туруп, анан ал адам устаздык кылып, адамдарга билген шариятты айтып, дин шариятта устаздык кылып баштаган дейт да. Демек, салафу солихиндердин, Пайгамбарыбыз алейхисалату вассалам мактаган үч доордогу, үч кылымдагы адамдардын биринчи адеп ахлагы: алар Куран сүннөткө ушундай бекем карманган, адамдын көлөкөсү кандай ажырабаган сыяктуу дейт. Ошол эле кезде алардын бирөөсү чала була бир нерсени окуй салып, чокуй салып, 5 күн, 10 күн бир жерге барып окуй коюп эле, анан кийин мынакей деп бир сертификат көтөрүп келип эле, мен устазмын деп чамгарактап чыккан эмес дейт да. Алар ошо устаздардын астында отуруп, экзамендерден өтүп, сынактардан өтүп, Куран, хадис бүт баардыгын эметип, мазхабтарды, азыркы колдонулуп аткан мазхабтын далилдери, жок болуп кеткен мазхабтардын, башка мазхабтардын далилдеринен бери билгенден кийин гана, аалымдар бул аалым болду деп күбөлүк бергенден кийин гана, анан устаздык тактыга отуруп, анан адамдарга дин шарият үйрөтүп баштаган дейт да. Бул ошол чыныгы Пайгамбарыбыз мактаган доордо, үч кылымда жашап өткөн адамдардын адеп ахлагы ошондой болгон. Боло алсак, ошондой болуш керек. Анткени үй курдурсаң деле ошондой. Биз буга чейин көп айттык го, үй курдурсаң деле, кирпич кое албаган бирөөгө дубал соктурсаң, кирпичиң өйдө ылдый болуп калат, айры буйру болуп калат. Же шыбасаң, шыбак менен бүтүрө албайсың, же көзгө жакпайт. А эгерде ушунчалык деңгээлде мыкты кирпич койгон адам болсо, ушундай кыналып, тим эле түп түз болуп, адамдын көзүнүн жоосун ала турган болуп калат да. Демек, ар бир иште өзүнүн мастери, ар бир иште өзүнүн мыкты билген чебери жасай турган болчу болсо, анда ал иште кынтык же ката кетпейт да. Бул шариятта да ошондой. Шариятты да канчалык деңгээлде адам баласы мыкты, бүт баарынан кабары болгон болчу болсо, ал адам чыныгы муфтий болот, ал адам чындап шариятта устаз болот дагы, ал адам ошол адамдарга туура багыт көрсөтсө жана жакшы куруучу үйдү түп эле кынтыксыз курган сыяктуу болуп, жакшы бир, эч бир кынтыксыз, айыпсыз, кемчиликсиз кылып туруп, сонун кылып туруп, шариятты элдерге жеткирип бериши мүмкүн. Ал эми бул тарикат жолунда аалым оолиялардын жашоосу буга окшогон далилдерге жайнап кеткен. Алардын айткан сөздөрүндө, алардын кылган иштеринде буга окшогон нерселер ачык айкын байкалып турат. Мисалы, وقد كان سيد الطائفة الإمام أبو القاسم الجنيد رضي الله عنه. Имам Жунайд деген чоң бир оолия зат өткөн, Имам Жунайди Багдади деп, سيد الطائفة деп атат. Ушул баягы Багдадта болгондо чоң оолия зат болгон. Буга дүйнөдөгү, ислам ааламындагы эң кыйын деген аалым окумуштуулардын баардыгы бул адамдын илимине дагы, бул адамдын оолиялыгына дагы бүт баардыгы бир ооздон мындай баа берген адам да. Бул чоң адам, жөнөкөй адам эмес. يقول, мынтип айтып атат: كتابنا هذا، يعني القرآن، سيد الكتب أجمعها. Биздин китебибиз дейт, биздин бул китебибиз, тагыраак айтканда, биздин ушул Куран китебибиз бүт баардык китептердин улуусу. Жана бүт баардык китептерге караганда мында баардык нерсе камтылган бир камтуучу китеп. Жана биздин шариятыбыз башка китептерге караганда, башка шарияттарга караганда эң так, даана жана эң кенен айтылган шарият. Жана биздин ушул тарикат жолубуз, тасаввуф жолубуз, яни тарика ахлу тасаввуф, тарикат жолунун, тарикат элинин жолу, карманган жолу мушайядатун бил китаби суннати, Куран жана сүннөт менен кубатталган деп атат. Биздин китебибиз, Куран китебибиз асмандан түшкөн, Алладан келген китептердин эң улуусу болгон сыяктуу, биздин шариятыбыз Алладан келген шарияттардын эң толугу болгон сыяктуу, биздин тарикат жолубуз дагы Куран, сүннөт менен бекемделген, кубатталган. Демек, тарикатты ширк же тарикатты адашуу же тарикат бул туура эмес дегендерге буга окшогон имамдын сөзү далил болот да. Анткени бул имам азам кандай болсо, бул деле ошондой бир деңгээлде, өзү ушул тарикат жаатында ушундай бир деңгээлде чоң аалымдардын бири болгон. Эми айтып атат: кимде ким Куран окубаган болчу болсо, сунна, жана кимде ким сүннөт жаттабаган болчу болсо, хадис билбесе. Хадис билбесе дегенде 5-10 хадис эмес, жүз миңдеген хадистерди. Анткени илгери аалымдар ошондой экен да. Хадис аалымдары өзү мухаддис деп кимге айтат же хафиз деп кимге айтат десе, 100 000 хадисти жат билген адамга хафиз деп айтылат экен да. А 100 000 эмес, азыр бир хадисти биз санады менен айтса, бир бет болуп кетет. Бир эле хадис, бир хадисти жатка айта албайбыз. Молдомун дегендериң деле ашып кетсе 10 хадисти айтат, 11-хадисин айта албайт. А демек, ошондо айтып атат да. Демек, кимде ким Куранды окубаса, Куранды билбесе, баштан этек пайгамбардын сүннөтүн окубаса, жаттабаса, жана Куран, сүннөттүн маанилерин түшүнө билбесе, мындай адамды устат кылып, аркасынан карманып жүргөн дурус эмес деди. Ошондой. Демек, бул тарикат жолу эмне экен? Тарикат жолу — Куран, сүннөттү билген, шариятты билген аалымдын аркасынан жүрүү. Жөн эле мен оолиямын деп койсо, көрүнгөн эле бир адамды ээрчип кетүү эмес дейт. وكان رضي الله عنه يقول: ما نزل من السماء علم وجعل الحق تعالى لغير نبي إليه سبيلا إلا جعل لي فيه حظا ونصيبا дейт. Имам Жунайд Багдади айтып атат дагы: асмандан кандай гана илим түшпөсүн, Алла Таала бүт ошол илим болсо, ошол илимде Алла Таала пайгамбардан башка эч кимге ошол акыйкатты билбей турган кылган дейт. Демек, бүт баардык пайгамбарлар билген дейт. Ошол пайгамбарлар билген нерсени дейт, Алла Таала мага да насип кылып берди дейт да. Демек, мындайча айтканда, пайгамбарлар билген нерсени биз дагы билдик, пайгамбарлар үйрөттү бизге, биз пайгамбардын мураскерибиз деген маанини айткысы келип атат да бул жерде. Демек, чыныгы ошон үчүн аалымдар кимдер? Аалымдар — булар пайгамбарлардын мураскерлери. Демек, биз динди кимден үйрөнөбүз? Динди жөн эле мен кыйынмын, мен молдомун дегенден үйрөнбөйбүз. Динди биз чындап пайгамбар алейхисалату вассаламдын мураскери болгон чыныгы аалымдардан үйрөнөбүз деп атат. Радиаллаху анху, жана дагы ушу имам Жунайд Багдади айтат, асхабихи, өзүнүн шакирттерине айтат экен: эгерде силер бир адамды көрсөңөр, абада малдаш токунуп отурганын дейт да. Уже абада мындай калкып, малдаш токунуп отурат, абада отурат. Ошондой адамды көрсөңөр дагы, ал адамга ээрчип кетпегиле. Анын Аллахтын буйрук жана тыюуларына келгенде кандай мамиле кылат, ошонусуна карагыла. Эгерде бүт баардык Алла буйруган нерселерди, Аллахтын буйруганын аткарганын көрсөңөр, Аллах тыйган нерседе тыйылганын көрсөңөр, анда ошол адамды туура деп ишенип, ошол адамдын устат кылып кармансаңар болот дейт. Эгерде кайсы бир Аллахтын буйруган буйругунда кемчилдик кылып, Аллахтын буйругун аткарбаса же Аллах тыйган нерседен тыйылбаса, ал асманда тиги көкөлөп калса дагы, абада малдаш токунуп отуруп калса дагы, андай адамдын аркасынан ээрчиген болбойт деп атат да. Демек, бир адамдын бир керемет, бул шариятта керемет ошо менен бааланат экен да. Бир адам бир керемет көрсөтүп койсо эле, ал уже тоого чыгып кетти же асманга чыгып кетти, анын кадыры укмуш болуп кетти эмес. Шариятта адамдын такыбалыгы анын керемети менен бааланбайт. Шариятта адамдын такыбалыгы анын шариятка канчалык түз туура жашагандыгы менен бааланат экен. Ошондуктан жада калса бирөө асманда учуп калганын көрсөң дагы, и мына асманда калып калыптыр, бул оолуя болуп калыптыр эмес, шариятын көрөбүз. Ошондой окуялар болгон экен да. Бир адам ушундай болуптур. Бир күнү, буга жерде айтсак керек эле, абада туруп намаз окуйт. Турса эле көтөрүлөт экен да. Өзү да непонятка да, мындай бизче айтканда. Турса эле көтөрүлөт. Анан ошентип, анан бир жума абада намаз окуптур. Калкып туруп намаз окуйт да, мындай көтөрүлүп калган, калкып туруп намаз окуйт. О дейт. Анан ичинде адам баягы мактанасың да, анын ичинде: «О, мен болуп кетти», — дейт экен да баягы адам. Уже мен болду, болду, болдум, уже мен уже жетер чекке жеттим окшойт, мен уже оолуя болуп калдым деп. Анан баягы адам бир жума намаз окуп, анан бир жумадан кийин анан устаздын алдына келиптир. Анан устаздын алдына келип, мактанып, баягы сөзүн айтат да: «Мен ушундай болду, менде бир өзгөчө нерселер болуп атат, шейхим, устазым, ушундай болуп атат, мен абада калкып туруп намаз окуп атам», — дегенде, устазы урушуп туруп: «Кайра ошол бир жумалык намазыңды кайра кайталап оку, казасын бер», — деген да. Ошондуктан сен абада калкып калсаң дагы, шарияттын өкүмүнөн чыкпашыбыз керек. Демек, шариятта бутуңду жерден үзбө дедиби, бутту жерден үзбөш керек. Бут жерден үзүлсө, намаз бузулат. Ошон үчүн үрүкүдө турганда бир бут көтөрүлсө макру, эки бут көтөрүлсө, намаз бузулат деп аалымдарыбыз айтып кеткен, фатвалар берилген ошондой, туурабы? Демек, а бул болсо намаздын баарын абада туруп окуп атат да. Анан ошондуктан бул тарикат же оолиялык жол Куран сүннөттүн нормасынан чыкпаш керек. Кайсы бир тарикат жолу Куран же сүннөт же шарияттан чыгып кеттиби, анда ал тарикат ошол жерде, ошол жери туура эмес, ошол жерин оңдош керек болот да. قلت, мен айтам дейт. Бирок азыркы учурда дейт, мына мындан 700 жыл мурунку окуяны айтып атат, азыркы заманда ушундай кулк мүнөз, мен оолиялык жолдо жүрөм, мен сопумун, мен тарикатчымын дегенде дерде ушул мүнөз пайда болду дейт да. Ал кайсы мүнөз десе, мына жактагы айтып өткөн жанагындай болду, бир кереметти көрүп калса эле болду, а мен болуп кеттим деген сыяктуу нерсе. Жок, андай эмес дейт. Ошондуктан ушундай болуп калды: өзү тарикатта устаз эмес, бирок тегерегине адамдарды топтоп алган, как будто өзү бир духовный лидер катары көрсөтүп, адамдарды топтоп алып, өзүн бир оолия көрсөтүп, өзүн бир кудай сүйгөн бир такыба адам көрсөтүп, жасалма такыбалык кылгандар көбөйүп кетти дейт. وشطح مما لا يشهد له كتاب ولا سنة ثم يلبس له جبة. Анан ушундай дейт: аларга ушу Алла жолунда курбан болуу, Алла жолунда садака кетүү туурасында ушуга окшогон Куран сүннөткө ылайык келбеген кээ бир сөздөрдү айтат дагы, анан ага атайын бир чапан кийгизип, аны устаз деп, аны селде кийгизип, аны таза баштарына көтөрүп алат дейт да. ثم يسافر إلى بلاد الروم مثلا ويظهر الصمت والجوع فيطلب له ممسوحا ويتوسل في ذلك بالوزراء والأمراء. Кыскасы, ушинтип келип туруп, жанагындай бир шариятка же болбосо шарият талап кылган бир талаптарга жооп бербесе деле, ушинтип жасалма оолия болгондор бар. Ошон үчүн бул тарикат жолунда жасалма өзүн оолия көрсөтүү бар, бирок чындап ошол деңгээлге жеткендер бар да. Биздин максат, мусулмандардын максаты, чындап ошол деңгээлге жеткендердин жолун жолдойбуз, жасалмалардан оолак болобуз. Анткени жасалмалар көп. Бир чети ошол тарикат десе же тасаввуф десе, бул деген адашкан жол, бул деген туура эмес жол деп, ошол жаманатты көрсөтүп койгондор кимдер десе, ошол жасалма сопучулук кылып, жасалма тарикатты карманып, жасалма тарикатты Куран сүннөткө, шариятка каршы келген бир, мындайча айтканда, бидаттарды ойлоп тапкан дардын кесепетинен жалпы тарикатка, тасаввуфка сөз тийип келген да. Бул бүгүн эле эмес, буга чейин деле болуп келген, мындан кийин деле болот. Жашоонун өзү сүннөтү ушундай экен да. Жашоону Кудай Таалам ушундай кылып жаратып коюптур. Ошо өйдө төмөн пикир болот. Байкуш молдокелер ошо элдеги пикирди оңдош менен алек болот. Эл болсо тияка айдаса бияка кетет, бияка айдаса тияка кетет дегендей эле, эл байкуш ушундай экен. Эл байкуш билим болбогондон кийин, баардыгында шарият билими болбогондон кийин, тигиден бирди угат экен, будан бирди угат экен. Азыр өзгөчө интернет бар заманда, интернетти ачса эле ар ким ар нерсе деп атса, эл кайсынысын карманайын да билбей калды да. Интернеттеги айтылып жайылып жүргөн, интернеттеги шарият айтылып аткан маселелердин баардыгынан. Туурасынан туура эмеси көп. Элдер эмне үчүн жанагындай согуш болгон жактарга кетип калып атат? Элдер эмне үчүн баягы ошол согуш болгон жактарга бала чакасын, тууган уругун неметип, мисалы, ушундай бир эмедегилер бар. Кээ бирөөлөр мен ислам мамлекетин курушум керек деп туруп, тетиги бир башка өлкөлөргө кетип калган. Бул жакта жүргөндөрдү булар ушул закондун айтканына баш ийип атат деп, бияктагыларды, мисалы, капыр катары көрүшү бар. Ошондой түшүнүктөгү кээ бир мусулман бир туугандарыбыз бар да. Мунун баардыгы эмнеден келип атса, ошол интернеттеги такталбаган маалыматтарды кабылдап алгандан болуп атат да. Керек болсо кээде дейт, атайын ага, ошол шейхке деп атайын бир тамакты дайындап коет дейт. يأكل حراما في بطن لكونه أخذه بنوع تلبيس عن الولاة واعتقادهم فيه الصلاح. Анан дагы ошол кээде ошондой шейх, о, бул кыйын шейх деп, аны бап эстеп алып келип, төргө отургузуп, ошо бир колунда бар акчасы бар же бийлиги бар бирөөлөрдүн берген тамагынан жейт дейт. Анткени алар аны жакшы адам деп берген дейт. Бирок алар ошондой түр көрсөтүп, бул чоң киши, бул аалым киши, бул кыйын киши деп, алардан жалгандан, алардан акчасын алып, тамагын алып келип, анан ошо менен курсагын тойгузат дейт да. Бир жолу ошондой өзүн оолуясынган, өзүн кыйынмын деген бир адам мага келип калды дейт. Анан илими жок экен, анан шариятта да илими жок, тарикатта дагы эч бир халы жок экен дейт. Фана, бакалык туурасында, мындайча айтканда, тарикатта дагы, шарият боюнча да илими жок экен. Анан анын аркасында бир топ жамааты бар экен дейт. Ал өзү илими жок эле, шарияттан да илими жок, тарикаттан да илими жок, бирок шейх болуп алган да, устаз болуп алган дейт. Анан менин жанымда бир канча күн жүрүп калды дейт. Анан мен бир күнү баягы жасалма шейхке айттым дейт: «Эй, айтып берчи мага, намаздын шарттары жана орозонун шарттары, парздары кайсылар?» — десем, антсем ал айтты дейт: «Мен пока илим окуй элекмин», — деп айтты дейт. «Мен шейхмин го, бирок пока илим окуй элекмин», — депчи. Мен айттым дейт: «Э, бир тууганым, кандайча сен биринчи элге устаз болгондо, устаз боло электен мурда сен өзүң ошол ибадатыңды оңдошуң керек. Ибадатың дурус болмоюн, сен каяктагы оолуя болосуң, каяктагы устаз болосуң? Өзүң даарат алганды билбей жүрсөң, өзүң намазды окуганды билбей жүрсөң», — деп айттым дейт да. Бул ижма улама, аалымдар бир ооздон ушул нерсени айтат. Анда сен илим алышың керек. Кимде ким важип менен мустахаптын айырмасын билбесе, арам менен макрунун айырмасын билбесе, анда ал илимсиз, жахил болот. Ал эми жахил адамга ээрчиш дурус эмес, тарикатта дагы, шариятта дагы ээрчиш дурус эмес деп айттым дейт. Көрдүңбү? Демек, могул жерде айтып карасаң, важип менен парзды ажыратпаган адам, арам менен макруну ажыратпаган адам. Өзү арам менен макру эмне экенин билбейт, ажыратып билбейт, парз менен мустахапты ажыратып биле албайт, анан келип устаз болуп алган дейт да. Анда ал адам жахил болот. Ал эми жахил, билимсиз адамга шариятта ээрчип, анын айтканын угуу шариятта туура эмес, тарикатта да болбойт, шариятта да болбойт деп айттым дейт. Ошентсем мукактанып, эчтеке деп жооп бере албай калды дейт. Ошентип, ошол күндөн баштап менден кол үздү дейт. Ошентип, ошол күндөн баштап менден кол үздү дейт. Ошентип, Аллах Таала ошол адамдан мени куткарды, альхамдулилля дейт да. Ушундай жасалма, өзүн устат көрсөткөн адамдан, жасалма, өзүн оолуя деп атап, канча бир адамдарды аркасынан ээрчитип алган адамдын жамандыгынан Алла Таала мени куткарды дейт да. Ошондуктан бул тарикат жолу, тасаввуф жолу, бул илимдин жолу, бул шарияттын жолу, билимдин жолу. Ошон үчүн мен көп айтам да, бул кайсы бир оолуяны көрсөң, ошол оолуянын кылган иши шариятка каршы келсе, анда ал оолуя эмес. Анда ал адам ошол оолуялардын баягы кой терисин жамынган жолборс дейбизби, карышкыр дейбизби, ошондой да, кой терисин жамынган кашкыр болуп калат да. Анткени мен оолуямын деп атат да, мен жакшымын деп атат, эч кимге тийбейм, эч кимге зыяным жок деп атат. Чындыгында ал карышкыр, элдин баарын алдап жүрөт. Өзүн алдап атат биринчиден, Кудайга, пайгамбарга жакпаган иш кылып атат. Эми Алил Хавас деген чоң оолуя зат өткөн. Бул адам айтат, Али ал Хаввас деген. Бул адам айтат: инна тариқал қауми. Мухарраратун алал китаб сунна тахрир захаби вал жаухар. Бул биздин ушул тарикат элинин карманган жолу Куран сүннөткө ушундай кыналган дейт да, Куран сүннөткө ушундай бекемделген. Кудум тахрир захаб вал жаухар, баягы алтын менен каухар ташты ушундай бир тазалап, туптунук кылып тазалап койгондой, биздин жолубуз да Куран сүннөткө ушундай бекемделген. وذلك لأن لهم في كل حركة وسكون نية صالحة بميزان شرعي. Анткени бул тарикат жолун кармангандардын ар бир кыймылы, аракети, тим турганы, сүйлөгөнү, бүт бардыгында шарият таразасынын негизинде ниетти тууралоого негизделген дейт да. Шарият таразасынын негизинде. Демек, биздин мусулмандардын жашообуз өзү шарият таразасынан кылчалык чыкпашыбыз керек да. ولا يعرف ذلك إلا من تبحر في علوم الشريعة. Ал эми бул шарият таразасынан чыкпаш керек экендигин бир гана шарият илимин терең түшүнгөн адамдар гана аңдап түшүнбөсө, көрүнгөн эле адам аны аңдап түшүнө албайт дейт да. قلت فكذب الله وافترى من يقول إن طريق الصوفية لم يأتي بها كتاب ولا سنة. Мен айтам дейт, жалган айткан, Аллага ант ичем, жалгандан айтышат кимде ким бул тарикатчылардын айткан сөзү Куран сүннөттө жок деп айта турган болсо, Аллага ант ичип айтам, булар жалган айтышат деп Али Хавас деген эме айтып атат да, аулия зат айтып атат. Анан мындай дейт: وقوله ذلك من أكبر العلامات الدالة على كثرة جهله، فإن حقيقة الصوفي عند القوم هو عالم عمل بعلمه على وجه الإخلاص لا غير. Демек, кимде ким ушинтип бул тарикат жолун тутунгандар, булардын эч кандай Куран сүннөттө далили жок дегендин өзү анын ушунчалык деңгээлде билимсиз экендигинен, шарияттан кабары жок экендигинен кабар берет дейт. Анткени чыныгы сопу, чыныгы тарикатты карманган адам бул ыклас менен Аллага амал кылып, ибадат кылган адамды айтабыз да дейт. وغاية ما يطلبه القوم من تلامذتهم بالمجاهدات بالصوم والسهر والعزلة والصمت والورع والزهد وغير ذلك أن يصير أحدهم يأتي بالعبادات على الوجه الذي يشبع ما كان عليه سلفهم الصالح لا غير. Эми ушул тарикат жолунда устаздар, оолия шейхтер ошол өздөрүнүн муридтеринен, шакирттеринен талап кылган нерсе аларды орозо карматат, түнү менен ибадат кылдырат, жекече бөлүнүп алып, жалгыз калып алып, жанагы чилтенге кирип ибадат кылат, сүйлөбөй, такыбалык кылып, зухудту кылып, ашыкча кийим кийбей, ашыкча тамак жебей. Ушунун баардыгынан максат эмне десе, ушунун баардыгынан максат келип туруп, ушул абалкы үч доордогу сахаба, табиин, таба табииндер жашап өткөн доордогу адамдардын жашоосуна келүү, ошолор жашаган жашоону жашоо, ошолор жашагандай жашап, ошолор баягы жеткен Кудайдын астындагы бир улуу бир такыбалык даражаларга жетүү максат дейт. ولكن لما اندرست طريق السلف باندراس العاملين بها ظن بعض الناس أنها خارجة عن الشريعة لقلة من يتخلق بصفات أهلها، كما بسطنا الكلام على ذلك في كتاب. Ушул бир китепте айтыптыр. فاعلم ذلك والحمد لله رب العالمين. Эми бирок дейт, ошо тарикат жолун тутунган адамдардын көп эле оолиялардын кулк мүнөзү, адеп ахлагы, Куранга болгон бекем карманып жашоосу кайсы бир деңгээлде бизде өчүп, жок болуп кеткендиктен, адамдарга ушундай ой келип калган дейт: бул тарикат десе эле, бул шарияттан тышкаркы нерсе, бул бидаат, бул адашуу, бул Куранда сүннөттө жок деген адамдарда ой келип калган дейт да. Бул өзү андай эмес, адамдар билбегенден ушундай ойго келип атат деп, бул жерде ошол тасаввуф уламаларынын ушундай сөздөрү бар экен. Демек, биринчи маселе, тасаввуф уламаларынын биринчи өзгөчөлүгү, биринчи адеп ахлагы Куран сүннөткө ушу адам көлөкөсү кандай ээрчип жүрсө, Куран сүннөткө ушундай дайыма ээрчип жүрүү экендиги айтылды. Андан кийин бул ушул аулиялык жолдо жүргөн, тарикат, сопучулук жолдо жүргөн адамдардын адеп ахлагы таваккуфухум ан кулли фи'лин ау қаулин хатта я'рифу мизанаху аля китаб ва. Ар бир кылган ишинде, сүйлөгөн сөзүндө шарият таразасына салып көргөн дейт. Анан үрп шариятны, үрп адатка карап иш кылган алар. Анткени үрп дагы кээде шариятта өз далилдер бар. Куран, сүннөт деп эле айтабыз го, Куран, сүннөт, ижма, кыяс деген. Андан тышкары кээ бир мазхабтарда үрп адат дагы далил болуп эсептелет. Анткени эмнеге дегенде, мусулман өлкөсүндө жашап атса, мусулмандарда калыптанып калган үрп кайсы бир деңгээлде, демек, мусулмандарда калыптанып калдыбы, үрп адат болуп калдыбы, демек, бул Куран, сүннөттөн келди деген сөз болот. Дагы кээде үрп адат дагы шариятта далил болуп калат. Бизде «салтыңды ташта, үрп адатыңды ташта, Куран, сүннөттү эле карман» деген бир кээде бир ушундай бир сөздөр айтылып калып атпайбы. Жок, андай эмес. Анткени эмнеге дегенде, биздеги кээ бир келаткан каада салт дейбизби же үрп адат дейбизби, ал чындыгында Куран, сүннөттөн алынган. Ошентип, ошондуктан бул үрп дагы кээ бир учурларда шариятта далил болуп эсептелип калышы мүмкүн дейт. Ошондуктан бул аулиялар кандай бирөө кандай иш кылбасын, кандай сөз сүйлөбөсүн, аны сөз жок тараза, Курандын таразасына, шарияттын таразасына салып көргөн дейт да. خذ العفو وأمر بالعرف فعلم أن القوم لا يكفون من أقوالهم وأفعالهم بمجرد عمل الناس بها لاحتمال أن يكون ذلك الفعل أو القول من جملة البدع. Алла Таала Куранда айтты: خذ العفو, ошол кечиримдүүлүктү карман жана адамдарды, وأمر بالعرف, адамдарды жакшы нерсеге үндө деди. Демек, ушундан белгилүү болду дейт, бул тарикат жолунда жүргөн адамдар, булар тилдерин жана кылган иштерин тыйышпайт эле. بمجرد عمل الناس بها, баягы адамдар кылып койсо эле. Анткени, демек, мындайча айтат экен, демек, бул тарикат жолунда жүргөн адамдар бир адам бир ишти кылып койсо, ошону ээрчип кыла бербейт же бир адам бир сөздү айтып койсо, ошону ээрчип аткара бербейт. Качан аны аныктамайынча, мүмкүн, ошол кылынып жаткан иш бул бидаттыр, мүмкүн, ошол айтылып жаткан сөз бул бидаттыр деп туруп, ошону аныктап туруп, тактап туруп, Куран, сүннөттөн далилин билгенден кийин гана ошого амал кылышат эле дейт да. Ошондуктан аулиялардын адаты ошондой: бирөөдөн бир нерсени укса эле ээрчип кете бербейт, бирөөдөн бир нерсени көрсө эле ээрчип аткара бербейт. Тетиринче, ошол кылынып аткан иш же аткарылып аткан сөз, айтылып аткан сөз Куран, сүннөткө так келсе, дал келсе, анда ошону аткарган дейт. Эгерде Куран, сүннөткө дал келбесе, анда андан оолак болгон. وفي الحديث, хадисте келди, пайгамбарыбыз алейхисалату вассалам хадисинде келет экен: لا تقوم الساعة حتى تصير السنة بدعة. Карасаң, кыямат кайым болбойт, качан бир учур келет, сүннөт бидатка айланат дейт. Сүннөттү адамдар бидат катары көрүп баштайт. فإذا تركت البدعة يقول الناس تركت السنة. Ушундай деңгээлде болот: бидат ташталса, адамдар сүннөт ташталды деп калат дейт да. Бидатты тетиринче сүннөт катары көрүп калып, сүннөттү бидат катары көрүп калган бир заман келет дейт да. Азыркы эле биздин заманда айтып атат бул. Азыр бизде ошондой: сүннөттү айтсаң, адамдар кайра бидатты сүннөт деп алган. Азыр учурда тасаввуф шариятта бар, тасаввуф бул бидат эмес, тасаввуф Куран, сүннөттөн далили бар десең, сүннөттөн далили бар нерсени бидат, бул тасаввуф деген ширк, тасаввуф деген бул адашуу деп атат. Мына ушул. وذلك لتوارث الفروع البدع عن أصولهم дейт да. فلما طال زمن العمل بالبدع ظن الناس أنها سنة مما سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ушунчалык деңгээлде сүннөт көп убакыт, бидат адамдардын арасында көп убакыт жашап калгандыктан, адамдардын баардыгы пайгамбардан кала келаткан сүннөттү бидат деп ойлоп калган дейт да. Сүннөттү бидат деп ойлоп, анткени адамдарда бидат көп заман жашаган. Бизде мына 70 жыл аралыгында бидат жашап келген: намаз окуган эмес, орозо кармаган эмес, арак ичкен, зына кылган, шариятка каршы келген, ошол нерселердин баардыгы. Азыр келип туруп бирөөлөргө сакал кой десең, каршы чыгат. Сакал койбой коюу шариятта жок, эркек киши болсо сакал коюш керек десе, каршы чыгат. Аялы да каршы чыгат, атасы да каршы чыгат, энеси да каршы чыгат. Ушунчалык деңгээлде бидат бизде ушунчалык көп жайылып кеткендиктен, сүннөттү биз бидат катары көрүп калганбыз. Тетиринче сакалчан бирөөнү көрсө, бир желмогузду көргөндөй, адамдын көзүндө ушундай бир нерсе пайда болуп атат да. Ошонун катары эле ушул тарикат жолу. Тарикат жолу жок болуп, жок болуп, жок болуп, адамдар ошол келимени билбей калган. Этегинде намаз окуган турсун, мына 90-жылдарда биз билебиз, 90-жылдарда адамдарчы келиме айт десе, бисмилля, бисмилля дейт эле, ла илаха иллаллахты билбейт эле, Ыхлас сүрөсүн билбейт эле адамдар. Фатиха сүрөсүн билбейт эле. Куран оку десе, аузу бисмиллани айтат эле, болду. Ошондой деңгээлге жетип калган болчу. Демек, адамдар баягы ушундай келе берген. Шарияттагы белгилүү бир сүннөт болуп эсептелген амалдарды бидат деп эсептеп, а бидатты сүннөт деп эсептеп калган деңгээлге жетип калган деп атат да. ومن القوم طائفة إذا لم يجدوا لذلك العمل دليلا من سنة النبي صلى الله عليه وسلم الثابتة في كتب الشريعة يتوجهون بقلوبهم إليه صلى الله عليه وسلم، فإذا حضروا بين يديه سألوه عن ذلك وعملوا بما قال لهم، إلا أن مثل ذلك خاص بأكابر الرجال дейт. Эми бул жерде ошо бул тарикат жолундагы кээ бир оолияларда ушундай нерселер бар дейт. Алар Куран сүннөттөн издеп көрөт, Куран сүннөттөн таппаса, ошол Аллах Таала ошол ага тауфик берип, ийгилик берип, анан ошол Куран сүннөткө салып, анан ошондон бир өкүмдөрдү алып чыгышы мүмкүн дейт. Мындай чоң улуу заттарга, чоң аалымдарда гана болбосо, мындай көрүнгөндө эле болушу мүмкүн эмес деп атат да. Эми وقد كان السلف الصالح رضي الله عنه يحثون الناس لا سيما أصحابهم على التقيد بالكتاب والسنة. Салаф солихиндер, жанагы абалкы үч доордогу, алтын доордогу жашап өткөн мусулмандар адамдарды, өзгөчө өздөрүнүн жакындарын Куран сүннөткө бекем байланууга чакырган, бидат нерселерден оолак болууга чакырган. Ушул нерседе өтө катуу мамиле кылышкан. Хатта инна амир мумина Умар ибн Хаттаб, керек болсо, момундардын падышасы Азирети Умар радиаллаху анху, руббама кана яхиму бил амри ва язиму алейхи фаякул лаху баъдун нас. Кээде Азирети Умар да бир ишти ойлоп, бир ишти кылам дейт экен. Ошентсе адамдар айтат экен: «Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам андай кылган эмес», — дейт экен да. Ушунчалык деңгээлде Азирети Умар момундардын падышасы болуп туруп, халифа болуп туруп, кээ бир ишти кылайын десе, кээ бир сахабалар айтат экен: «Пайгамбар андай кылган эмес», — деп. «Пайгамбар андайга буйруган да эмес», — деп. Азирети Умар кылайын деген ишинен кайра кайткан учурлар болгон дейт да. Демек, абалкы доордогу жашап өткөн салаф солихиндердин доорунда жашап өткөн адамдар колдон келишинче сүннөткө байланууга аракет кылган да. Шариятта жокпу — тыйылган, шариятта бар болсо, ошого амал кылууга аракет кылган да. А бизде кээде ушундай болуп атат: кээде коркоктой берип, кээде шариятта турган нерсени да четке кагып жиберип атабыз да. Андай эмес. وقد بلغنا أن الإمام زين العابدين، имам Зайнул Абидин, билесиздер, Азирети Алиден балдар бар. Имам Зайнул Абидин, Азирети Алинин баласы Хасан, Хусайн, Хусайндын баласы кайра Али болгон да. Азирети Алинин небересинин аты кайра Али болгон. Ошол Азирети Алинин небересине Зайнул Абидин деп койгон. Зайн деген көркөм чырай деген мааниде, абидин дегенде кудайга сыйынган, кудайга кулчулук кылган адамдардын ичинен эң чырайлуусу дегендей мааниде лакап берилип калган. Ошол имам Зайнул Абидин, пайгамбардын небереси айтат: өзүнүн баласына айтыптыр: «Мага бир атайын кийим дайындап кой, чүпүрөк, ошону баягы даарат ушатканда белиме ороп алайын, кийинип алайын», — деп атат да. Намаз окуп баштаганда ошону чечип салайын, даарат алганда ошону кийип даарат алайын да, намаз окуганда баягы кийимди чечип коеюн, деди. Анткени мен көрдүм, даарат ушатып атканда чымын чиркейлер, чымындар баягы нажаска отуруп, анан кайра кийимге отурат экен. Кээде нажаска конуп туруп, анан адамдын кийимине конот экен. Ошондуктан мен даарат алганда ошол бир чүпүрөк дайындап кой, ошону кийип барып дааратканага барып даарат алайын, чымын консо, ошого консун, бирок намаз окуганда мен таза кийимди кийинип туруп намаз окуйн, деди. Антсе Азирети Зайнул Абидиндин баласы айтып атат: «Пайгамбар алейхисалату вассаламдын бир эле кийими болгон го. Ал дааратканага барганда да ошол кийим менен барган, намазды да ошол менен окуган го», — деген. Дейт. Ошондуктан имам Зайнул Абидин ушул баласынын сөзүн уккандан кийин эмне болду дейт. Кайра ошол ойлонуп, ушу кылайын деп, аткарайын деп калган нерсесинен: «Жок, пайгамбар антпептир, демек, мен андай нерсени кылбай эле коеюн», — деп, ошол ойлогон нерсесинен кайткандыгы бар дейт. Эми бул жерде ошо жазган, китеп жазган аалым айтып атат: «Мен айта кетейин, — дейт, — пайгамбарыбыздан хадистерге карасак, пайгамбардын кийимине чымын конуптур деген хадис жок, — дейт. Дааратканада отурганда анан нажаска конгон чымын келип пайгамбардын кийимине конуптур деген андай хадис жок, — дейт. Бул айткан нерсени далил кылып болбойт, дейт. Демек, пайгамбар алейхисалату вассаламдын бир эле кийими бар деген мааниси, пайгамбарыбыз эч кимди эч качан: «Сен туалетке өзүнчө бир кийим кылып ал, анан кийин тиги үйгө намазга бир кийим кылып ал», — деп буйруган эмес дегендей мааниде кабыл алышыбыз керек болот дейт да. Ал эми Абу Язид Бастамиден айтылган маселе бар дейт. Абу Язид Бистами, Баязид Бастами, бул чоң оолуя зат болгон, биздин накшбандия тарикатындагы бешинчи киши да. Биз накшбандия тарикатындабыз, биз фик боюнча ханафибиз, акыйда боюнча матуридийбиз, биздин Кыргызстан, Орто Азиянын эли. Ал эми тасаввуф боюнча бизде ата бабабыз кылымдардан бери накшбанди тарикатын карманып келген. Накшбанди тарикаты пайгамбардан Аббакыр Сыдык, Аббакыр Сыдыктан Салман Фарси, Салман Фарсидан Аббакыр Сыдыктын баласы, Аббакыр Сыдыктын баласынан анан кийин ошо эме Мухаммад Бакир, жаңылбасам, анан Жафар Содык, Жафар Содыктан анан Баязид Бастами да. Бул бешинчи киши, биздин накшбанди тарикатында бешинчи киши. Ошол Баязид Бастамиден мындай окуя бар экен: ал эки кийими болгон экен. Бир кийимин даарат ушатканда кийинет экен, нажас чачырап калбасын деп, экинчи кийимин намаз окуганда кийет экен дейт экен. Бул Баязид Бастамидин ушундай кийим кийиши баягы чымын конгондугу үчүн кийген эмес дейт. Бул жөн эле адеп бабынан болгон дейт, адептүүлүк жаатынан болгон. Баягы дааратканага кийген кийим менен баягы намаз окуган кийим башка болсун деген эле мааниде болгон дейт да. Бул айткан маселе ошол жанагы дааратканада отуруп, кыбылага жүздөнүп же кыбылага аркасын салган мисал сыяктуу эле. فطلب الشارع ألا تكون جهة قضاء الحاجة هي جهة الوقوف للصلاة فافهم дейт. Анткени эмнеге дегенде, шарият бизден талап кылат дейт: ошол даарат ушаткан тарабың кыбыла тарап болуп калбасын дейт. Бул адеп дейт да. Мисалы үчүн, өзүң кыбыла могу тарапта болсо, ушул жака, мына жерге даарат сындырып алып же тетигиндей даарат сындырып алып, бери келип кайра кыбыланы карап намаз окусаң, намазың өтөт, анткени алыста туруу. Бирок бир аз сууй адеп болуп калат, адепсиздик болуп калат деген эле мааниден дейт да. Ошондуктан, эй бир тууганым, сен пайгамбар алейхисалату вассаламдын сүннөтүн бекем карман. Баардык кылган ишиңде, сүйлөгөн сөзүңдө, карманган ишенимиңде, акыйдаңда. Жана бир ишти кылаардан мурда аныктап ал: ошол кылып аткан ишиң шариятка төп келеби, келбейби? Дейт. Жана дагы Аллага ант ичем дейт, жалган айтат дейт кимде ким бул тарикат жолу бидат десе, Аллага ант ичип айтам, бул адам жалганчы дейт, бул адам жалган токуп атат дейт. Кимде ким тарикат, бул тасаввуф жолу бидат дей турган болчу болсо, Аллага ант ичем, ал адам жалганчы деп атат. وإذا كان من يهاب مخالفة الشريعة يتوقف ويتوقف عن العمل حتى يعلم موافقته للشرع مبتدعا فما بقي على وجه الأرض سني. Эгерде дейт, эгерде шариятка каршы келүүдөн, кыпындай иши шариятка каршы келүүдөн этияттанып, коркуп турган адам, ар бир ишин шариятка ылайыктап кылган адам бидатчы болсо, анда жер бетинде бир сүннөттү карманган адам калбаптыр да дейт да. Анткени Бул тарикат жолу эмне болгон жол десе, тарикатты аалымдар айтат, 2000ге жакын. Биз бул жерде көп айтканбыз, ол жерде көп дайыма катышып жүргөн таксырлар билет. Тарикат же болбосо тасаввуф деген эмне десе, тасаввуф деген бул Куран сүннөттү карманып жашоо, шариятты карманып жашоо деп айтканбыз да. А демек, ошондуктан кимде ким бул тарикат жолу бидат дей турган болчу болсо, Аллага ант ичем, ал адам жалган айтты, жалгандан сүйлөдү дейт. Анткени ушу шариятты этияттап, кылдаттап, арамга түшүп калбайын деп ушунчалык кылдат кылган адам, ар бир кылган амалында шариятка ылайыктап кылып аткан адам бидатчы боло турган болчу болсо, анда жер бетинде сунни калбай калыптыр да дейт, элдин баары эле бидатчы болуп калыптыр да дейт да. Жок, андай эмес дейт. Альхамдулилля роббил аламин, жер бетинде эч качан ушундай бир туура жолдо, туура шарият жолун карманган адамдар үзүлбөйт дейт. Эми андан кийинки бул оолиялардын адеп ахлагы, үчүнчү адеп ахлагы: касрату тафвидихим илаллахи таала фи амри анфусихим. Өзүн дагы, баласын дагы, аял бала чакасын дагы, досторун дагы, жакындарын дагы полностью Аллага тапшырган дейт да. Бүт баарын Аллага тапшырып, Алла эмнени буйруса, ошол нерсе болот деп, толугу менен өзүн Аллага тапшырган. Ошондуктан булардын хидаят жолу, мисалы үчүн, өзүмдүн, бала чакамдын, жакындарымдын хидаятка келүүсүн бир Аллага тапшыруу да. Алладан, Алла жаратты, Алла берди, Алла хидаят берет деп туруп, толугу менен Аллага тапшырып ишенгендигинде дейт. وهم غائبون عن الاستناد إلى الله تعالى. ولا يطلبون شيئا قط بأنفسهم. Жана өздөрүнүн нафсилерин эч качан эч бир нерсени талап кылбагандыгында дейт да. Демек, мындайча айтканда, ушунчалык деңгээлде адамдын Кудайга болгон тобокели күчтүү болгондо, Кудайдан эчтеке сурабай калат экен да. Кудай ансыз деле берет. Кудай Таала сени жараттыбы, сенин рызкыңды жазып койгон, сен дуба кылбасаң деле берет да. А бул дуба кылып, «Эй Алла, эй Алла» деген бул ибадат, жакшы, сооп болот. Бирок бул башталгыч, бизге окшогон алсыз мусулмандардын немеси болуп атат да. Ал эми Кудайга толук тобокели күчтүү болгондо, Кудай Таала өмүр бердиби, рызкыңа кепил болгонбу, эмнеге переживать этесиң деген сөз да. Сен переживать этсең да, этпесең да, Аллах Таала бешенеңе жазган тагдыр болот. وقد كان ولدي عبد الرحمن ليست له داعية إلى طلب العلم. Мисал дейт, бул адам айтып атат, имам Шаарани айтып атат, менин балам бар эле дейт, Абдурахман деген балам бар дейт, эч эле илим окугусу келбейт дейт да. Өзү молдонун баласы, илим окубайт экен го көп эле, эч эле илим окугусу келбейт экен да. وكنت في حصر عظيم من جهته. Анан мен баламды ушунчалык катуу тыюуларды салып салдым дейт. Балам илим окугусу келбейт дейт, мен болсо баламды тороп салдым дейт, тороп салдым дейт да. Эч жака кете албайт, только илим окуй турган кылып бутап салдым дейт, буту колун байлап салдым дейт. فألهمني الحق سبحانه أن أفوض أمره إليه. Анан Алла Тааладан мага илхам болду дейт, мындай бир Алла Тааладан ушундай бир кашф болду дейт, Аллага тапшырбайсыңбы деген ой келди дейт да. Эй, сен эмне эле балаңды кыйнап атасың? Балаңа хидаятты сен бересиңби, илимди сен бересиңби, Аллага тапшырбайсыңбы дейт да. Мен кээде өзүмө да таң калам да. Мисалы, кээде жакындарыңды ойлоп, туугандарыңды ойлоп, бала чакаңды ойлоп, ушулар илимдүү болуп калар бекен, илим алып калса экен деп переживание болот да. А бирок ошол эле кезде кээде өзүңдү карап көрсөң, учурунда биз үчүн мүмкүн переживать эткендер болбоптур, мен эсимде жок да. Бирок ар жака, бери жака урунуп жүрүп эле молдо болуп калат экен да. Алла берсе, ошо экен да. Ошон үчүн Аллага таяныш керек экен да. А мен баламды ошентип төрт тараптан кысып койдум дейт, окуйсуң деп кыйнап атам дейт. Анан бир күнү Алла Таала ошо көңүлүмө салды дейт: «Э, сен Кудайга таянбайсыңбы, илимди берүүчү Кудай го», — деп айтты дейт. Фафаалту. Анан болду, баламды эшикти ачтым дагы, «Билгениңди кыл» дедим дагы, Аллага тапшырдым дейт. «Эй Алла, сага тапшырдым, сен өзүң ошо баламды өзүң камкорсуң» деп Аллага тапшырдым дейт. Ошол түнү өз бети алдынча шарият китептерди окуп баштады дейт, ошо кызыгып китеп ачып баштады дейт. Мен ага «Оку, давай, саат мынчадан окуйсуң, саат мынча болду» дебей эле, өзү келип эле китеп окуп баштады дейт. Ошол түнү ал илимге кызыгуусу артты дейт. Анткени буга чейин атасынын давление си менен болуп отурса, эми бул уже өзүнүн кызыгуусу менен. Өзү кыргызда айтат го, «Мойнунан байлаган ит ууга жарабайт» дейт да. Өзү зордогон адам болбойт экен. Ал эми тиги атасы унчукпагандай, бул уже өзү кызыгып окуй баштады. Анан ошо шарият боюнча түшүнүктөрү андан бир канча жыл мурун окуган адамдар түшүнбөгөн нерселерди түшүнүп, ушундай бир жетишкендиктерге жетишти дейт да. Ошондуктан мен баламды кантип окутам деген проблемадан кутулдум дейт да. Аллага тапшырдым, Аллах Таала өзү ага тауфик берди, өзү көкүрөгүн ачты, өзү мээнет кылып окуп, балам өзү эле жолго түштү дейт да. Мени ошондой проблемадан Алла Таала куткарып койду дейт. Ошондуктан бул салаф солихиндердин, салаф солихиндер дегенде пайгамбар айткан үч доордогу жашап өткөн такыба, оолия, аалым заттардын жашоосу ушундай болгон да. Алар өзүн дагы, аял бала чакасын дагы, урук тууганын дагы толугу менен Аллага тапшырган болду. Кээде ушундай да, биздечи, жакындарыңа бир проблема түшсө, проблеманы сен өзүң чеччүдөй таза проблеманы үстүңө жүк кылып аласың да. Анан келип туруп, анын этегинде келип, анан сахарың көтөрүлөт, анан кийин тиги стресс болосуң, башка болосуң. А көрсө ошол экен да. Көрсө, Аллага таянсаң, Алла Таала баардыгын чечет экен. Андан көрө Аллага дуба кылыш керек. Аллага таянсаң, Алла Таала жеңилдетчү, Алла Таала экен. Баары сен ал ошол көйгөйдү канчалык деңгээлде өзүңө жүрөгүңдүн түпкүрүндө терең кабыл алсаң деле, Алла каалабаса, сен эчтеке кыла албайсың. Ошондуктан кайра наоборот, «Эй, Алла, сенден келди, сен өзүң жардам бер» деп туруп, Аллага толугу менен өзүң тапшырсаң, сенде эч кандай нагрузка болбойт, жүрөгүң отурбайт да. Мына ошондой болду дейт. Эми Алла Таала ылайым баламды аалым кылса экен деп атат. Ушул китепти жазганда баласы ошо аалым боло элек кез экен, бирок илимге кызыгып окуп баштап аткан кез экен да. О 700 жыл мурунку китеп. Али Хавас, бул имам Шааралидин устазы Али Хавас деген чоң оолия киши болгон, ушул устазы болгон. «Мен бир күнү уктум», — дейт андан. يقول ما ثم أنفع لأولاد العلماء والصالحين من الدعاء لهم بظاهر الغيب مع تفويض أمرهم إلى الله تعالى. Бир жолу устазымдын айтканын уктум дейт. Аалымдардын, такыба заттардын балдарынан оңдоодо алар үчүн ошо Аллага тапшырып туруп, алар жок жерде алардын аркасынан дуба кылгандан өткөн нерсени көргөн жокмун деди. Демек, биринчи очередь те Аллага тапшырасың, анын аркасынан дуба кыласың: «Эй, Аллахым, ушул балама же жакыныма өзүң илим бер, хидаят бер, өзүң көрүп турасың, өзүң жардам бер» деп, ушундан өткөн пайдалуу нерсени көргөн жокмун дейт. على والده مع مساعدة أمه إن كانت ديت ويكتفي بتعظيم الناس له بحكم التبع لأبيه، فلا يصير عنده داعية لاكتساب الفضائل غالبا، ويقول في نفسه: إن الذي كنت أتعب في تحصيله من الجاه بالاشتغال بالعلم والرياضة قد حصل لي بواسطة والدي، بخلاف أولاد العوام، خصوصا الفلاحين дейт. Кээде ушундай экен дейт да. Адам баласы, карапайым элдердин балдары байкуштар жупуну болот экен дейт. Негизи эле ошондой го. Негизи мындай карап турсаң, кээде да ошондой болуп калат экен: карапайым элдердин балдары жупуну болот экен да, алар жогоруну көздөй өздөрү талпынып умтулат экен да. Кээде ошол нерсеге жетип алгандар баласын желкесинен жетелеп келип «Оку» десе деле, ал окубайт, түшүнгүсү да келбейт да. Ал ошо уровень ге чыгып алган, андан түшкүсү келбейт дейт да. Бул да деле ошол нерсени айтып атат да. Ошондуктан кээ бирөөлөрүн ушу уруп соктуу менен гана көз ачылбаса ачылбайт дейт. Алла Таала эмне болгон чакта дагы. Ошол илим менен алек болууга, Куран менен алек болууга адамга өзүнө бир илхам бербесе болбойт дейт да. فلا يزال كلما عظمه الناس يزداد رغبة في العلم والمجاهدة حتى يصير شيخ الإسلام أو شيخ الطريق. Ошентип, баягы ошол адамдар дем күч берип отуруп, ошентип, жыйынтыгында ошол окуган адам акырындык менен мээнет кылып отуруп туруп, бир шейх ислам же шейх тарика, бир чоң бир аалымдык, оолиялык даражага жетиши мүмкүн дейт. Ахмад Захид деген адам болгон экен. يخلي والده على كل خلوة 40 عاما فلا يفتح عليه، فيقول: يا ولدي، لو كان الأمر بيدي ما قدمت أحدا عليك في معرفة الطريق. Ахмад Захид деген бул мындай дейт да: атасын ошо 40 жыл жана халватта отурганын көрөт экен да. Мындайча айтканда, атасы ошол ибадат жайда эле ибадат кылып эле отурат экен. Анан эч качан ага ачылбаптыр, мындай жакшылык болбоптур да. Анан айтат экен: «Эй, балам, — дейт экен, — бир күнү эгерде менин колумда болгондо, эгерде менин колумда болгондо, ушул тарикат жолун билдирүүгө келгенде, үйрөтүүгө келгенде, мен сага эч кимди алдыга салбайт элем, сени үйрөт, ант минт дебейт элем, бул Алланын колундагы нерсе», — дейт экен да. Андан кийинки адеп ахлактары, булардын адеп ахлагы ушундай экен: ыкластуулук, кылган илиминде, амалында ыклас менен илим алып, ыклас менен амал кылуу жана жана илим алып атканда же болбосо амал кылып жатканда ошол кылып аткан амалына рия аралашып кетпесе экен деп коркушчу экен буларчы. Хадисте келген дейт, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: لما خلق الله جنة عدن خلق فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Алла Таала жаннаты Адынды жаратып, жаннаты Адында, Адын жаннатында көз көрбөгөн, кулак укпаган, адамдын оюна келбеген нерселерди жараткан дейт. Анан Алла Таала жаратып туруп, бейишке айтыптыр: «Такаллами, сүйлө эми», — дептир. Бейишке Алла Таала айтат экен: «Сүйлө», — дейт экен. Антсе бейиш айтат экен: «Код афлахал муминун, код афлахал муминун, код афлахал муминун». Чындыгында момундар кутулду, чындыгында момундар кутулду, үч жолу айтат экен. Сумма қалат: «Ана харамун ала кулли бахилин ва мураин». Мен ар бир сараң жана рия кылган адамга араммын дейт экен. Бейиш айтат экен да: ким сараңдык кылса, сараңдык кылып жоомарттык кылбаса, кимде ким рия кылып иш кылса, кылган илиминде, окуган илиминде, кылган амалында рия кылса, мен ошондойлорго араммын деп бейиш айтып атат дейт. Ошондуктан бул риядан дагы сактануу, бул өтө бир чоңдордун сыпаты экен. Ошондуктан биз дагы ушул риядан сактанганга өтө бир көңүл бөлүшүбүз керек. Вахб ибн Мунаббих айтат: «من طلب الدنيا بعمل الآخرة نكس الله قلبه وكتب اسمه في ديوان أهل النار» дейт. Кимде ким дүнүйөнү акырет амалы менен дүнүйөнү көздөгөн болчу болсо, Алла Таала жүрөгүн жанагынтип дат бастырып коет дагы, анын ысымын тозок элдери жазылган списокко кошуп коет дейт. Демек, бул баягы эми аалымдын сөзү болуп атат. Акырет иши менен дүнүйөнү көздөсө, илим алып атат, бирок максаты дүнүйөгө жетүү, амал кылып атат, максаты дүнүйөгө жетүү боло турган болчу болсо, анда Алла Таала ал адамдын атын ошо тозок элдеринин аты жазылган списокко кошуп коет деп атат да. كان الحسن البصري رحمه الله يقول: كان عيسى عليه الصلاة والسلام يقول: من عمل بما علم كان وليا حقا. Хасан Басри айтат экен, Азирети Исадан алейхисаламдан, Иса пайгамбардан ушундай бир риваятта айтат экен Хасан Басри: кимде ким билгенин амал кылса, ал чыныгы оолия боло алат депчи. Демек, кана валиян хакка деп, чыныгы бир Аллахтын досуна айлана алат, эгерде билгенин амал кылса. Суфьян Саури айтат экен: қолат ли валидати, бир жолу айтат, мага апам айтты дейт: «Э, балам, ла татааллам илм илла иза навайта амала бихи». Илим үйрөнбөгүн. Илим окубай үйрөнбө дейт экен, бирок ошол илимге амал кылам десең, анда илим үйрөн дейт экен да. Апасы айтат баласына: илимди жөн эле үйрөнө бербе, амал кылам деп үйрөн. Эгерде илимди жөн эле алсаң, амалы жок эле билип алдың, бирок амал кылбайсың, анда ал кыяматта сага балээ болот дейт. Апалардын балдарга айткан кеп кеңеши. Хасан Басри рахмаулла айтат: имам Хасан Басри көбүнчө өзүн ушинтип жемелейт экен да, мынтип айтат экен: сүйлөсөң, таза бир такыба адамдын сөзүн сүйлөйсүң, кылган ишиң болсо фасыктардын, мунафыктардын, рия кылгандардын ишин кыласың. Сүйлөсөң, таза такыба адамдын, кудайдан корккон адамдын сөзүн сүйлөйсүң, ал эми иш кылсаң, фасыктардын, мунафыктардын, риячылардын, рия кылгандардын ишин сүйлөйсүң деп өзүн ушинтип жемелейт экен да. Аллага ант ичип айтамын, бул сыпат чыныгы Аллага ыклас кылган адамдардын сыпаты эмес деп атат да. Демек, бул бизге үлгү эле. Ошондуктан биз дагы ушуга окшогон нерселерди өзүбүзгө сиңиргенге аракет кылышыбыз керек да. Анткени эмнеге дегенде, чындап кылган амалыңда ыкласың болбосо, анда ал кылган, окуган намазың, туткан орозоң көпчүлүк учурда пайдасы тийбей калат, тетиринче зыян болуп калышы мүмкүн. Фудайл ибн Ияз деген чоң оолуя зат өткөн, айтат рахималла: من لم يكن في أعماله أكيس من الساحر من ساحر وقع في الرياء. Кимде ким кылып жаткан амалында, окуп аткан намазында, туткан орозосунда сыйкырчыдан дагы этият болуш керек дейт да. Сыйкырчы сыйкыр кылып атканда этият болбосо, зыян тартып калат экен да. Ошол сыяктуу эле бул адам намаз окуп, орозо кармап, амал кылып жатканда, ошол сыйкырчы этияттанып, ушунчалык этияттап сыйкыр кылгандай этияттап амал кылбаса, амалына кокус рия аралашып кетсе, зыян тартат деп атат да. Чындап эле окуган намазың, туткан орозоң, кылып жаткан хайыр садакаларың, жакшылыктарың ушундай экен да. Ошондуктан ар бир кылган амалды, биз амалды аткарабыз, намазды окуйбуз, бирок коркушубуз керек да, рия аралашып кетпесин, орозо кармайбыз, рия аралашып кетпесе экен деп коркуп, этияттап амал кылышыбыз. Анткени амалыңа рия аралаштыбы, анда ал кылган амалың тетиринче сага пайда мейли зыян болуп калышы ыктымалы бар толук. وقد قيل زنون المصري, Зиннуни Мисриге айтылып атат: متى يعلم العبد أنه من المخلصين. Сураптыр да, адам өзүн өзү билсе болобу, качан чыныгы ыкластуу адамдардын катарына кошула алат, качан эмеси бар, белгиси барбы? Мындай деп атат, жооп берип атат: болгон күч аракетин таат ибадатка жумшаса, жана адамдардын арасында эч кандай авторитет болгусу келбей калса. Ибадатка болгон күч аракетин жумшайт дагы, адамдардын арасында авторитет болуу анын ой кыялында жок болуп калат дейт да. Анткени негизичи мындай да, адам баласын Алла Таала ушундай кылып жаратып койгон: любой адам баласы жылдыз болгусу келет, любой адам баласы авторитет, мындай көңүл чордонунда жүргүсү келет да. Любой адамга көңүл, ой, кандайсыз деп эле, мына жерде отурган любойубуз деле элдин астында келип эле бир чоң, чоңураак бирөө: «О, кандайсың?» — деп, сени менен жакшы учурашып, «Э, бул деген менин акем болот, жээним болот, тайкем болот» деп койсочу, мурдуң кеңкейип калат да, мындай көтөрүлүп, өзүңдү кыйын сезип, жанагы жерде минтип минтип таза өлүп аткан настроениең көтөрүлүп калат. Адам баласы ушундай экенбиз да. Ошондуктан чыныгы ыклас качан келет десе, чыныгы ыклас ошондо келет дейт: ибадатка ушунчалык берилип, чын дилден ибадатты кыласың дагы, бирок адамдар арасында кадыр барктын эч кандай сен үчүн роль ойнобой калат. А чыныгы аулия заттар ошондой болот экен да. Чыныгы аулия заттар адамдардын астындагы кадыры баркы алар ойлобойт деле, Алла Таала өзү көтөрүп коет экен. Болбосо ал адам ага капа эмес. А бирөөлөр бар да мындай да, мени сыйлашың керек деп сенден сый күтөт, мен деген ошого достойныймын, бул уже текеберлик да. Анан сен кокус сыйлабай койсоң, сен эмнеге эметпейсиң, сен эмне, мени тааныбайсыңбы, билбейсиңби, тааныбай калдыңбы дегендер бар го. Бул уже текеберлик да, жеткен текеберликтин уже мындай открытый эмеси да, формасы да булчу. А кээ бирлердики бар, текеберлиги бар, ал бирок ичинде да, открытый чыгарбайт, бирок ичинде текеберлиги бар да, булар деп турат экен да. Жок, андай эмес дейт, ошол чындап. Ибадатты баягы астейдил ибадат кылып туруп, бирок адамдардын астында эч кандай кадыр барк күтпөгөн, көңүлүндө күтпөйт да, эч кимден сый, кадыр барк, сый сыпат күтпөйт и өзүн алардан жогору сезбейт. Ошондо ошол адам чыныгы ыкластуу адамдын аламаты ошондой болот дейт. Демек, ошол адам ыкластуу адам. Отургузсаң отургузат, отургузбасаң кетип калат, капа да болбойт, башка да болбойт дейт да. Мухаммад ибн Мункадир рахимахуллах يقول: أحب للإخوان أن يظهر أحدهم السمت الحسن بالليل، فإنه أشرف من سمت النهار، لأنه في النهار يراه الناس وفي الليل يكون لرب العالمين дейт. Эми мен дейт, бир туугандарымдан ушул нерсени каалайт элем дейт: ошо туруктуулукту, мындай оор басырыктуулукту түнкүсүн кылса. Анткени күндүзү деле ошондой адам болушу мүмкүн дейт, бирок күндүзү анын ошондой туруктуулугун, салабаттуулугун, мындай кудайга болгон такыбалыгын адамдар көрөт дейт. Ал эми түнүндө болсо, ошол нерсе кудай үчүн болгон болот дейт да. Ошондуктан мен каалайт элем дейт, эгерде кимде ким ошо такыбалык кылгысы келсе, түндө кылсын, күн адамдардын астында кылбай эле койсун деп атат да. Адамдардын астында өзгөчөлөнбөй, эл катары эле болгонун. Кээде ушундайбыз да, чындап адамдардын жанына келгенде таза такыба сөөлөй болуп, калп эле астагфирулла, астагфирулла, калп эле альхамдулилля, альхамдулилля деп. Өзү жалгыз жүрсөң, азыр зикир тартпайсың деле. Жалгыз жүрсөң, зикир пикириңди жеп коесуң, унутуп коесуң да, жүрө бересиң. Анан элдин астына келгенде эле астагфирулла, астагфирулла деп эле, шыбырап дуба кылып эле, шыбырап намаз окуп эле, тазатып эле, кудайга тим эле ушундай байланган адам болуп түр көрсөтөсүң дейт. Жок, ошол шыбыраган дубаңды эл жокто кыл дейт. Эл барда, наоборот, тетиринче, эл сүйлөп атабы, жакшынакай сүйлөшүп атат, элдер сүйлөшүп, өзүнчө эле тесмери кармап, мынтип эле артист болбой дейт да. Анткени эмнеге дегенде, рия аралашып кетиш коркунучу бар деп атат да. Ошондуктан ошондой ибадатыңды, ошондой такыбалыгыңды эл жокто кыл, тетиринче түндө кыл, ошол жакшы болот. Мен ошону жакшы көрөт элем, ошондой болсо, мага ошол жагат дейт да. وقد قيل مرة ليونس بن Убайдка айтылыптыр: هل رأيت أحدا يعمل بعمل الحسن البصري؟ Бир адамды көрдүңбү, Хасан Басри кылган амалды кылган адамдарды көрдүңбү десе, айтат экен: والله ما رأيت من يقول بقوله، فكيف أرى من يعمل بعمله. Антсе ал айтыптыр: Аллага ант ичемин, Хасан Басрини кылган амалын кылган адамдарды көрмөк турсун, анын айткан сөзүн айткан адамдарды көрө албадым. Сен Алла үчүн кылышың керек болот. وقد كان أبو السائب رحمه الله إذا طرقه بكاء في سماع قرآن أو حديث أو نحو ذلك يصرفه إلى التبسم. Ошондуктан Абу Саиб деген адам кокус Куран угуп атып ый келип кетсе, хадис угуп атып ыйлагысы келип кетсе же ушуга окшогон бир шарият маселелерин угуп атканда ыйлагысы келип кетсе, өзүн алаксытып, риядан сактанып, жылмайып, баягы ыйлабастан, ыйлабай коет экен. Анткени уже баягы аятты угуп атып, жүрөгү эзилип, ыйлап баштаганда, уже жанында адамдар бар, уже ал ыйлаганда уже ою кетет да. О, мен ыйлап атам дейт да, уже ою кетти. Бул уже ыклас жок, рияга айланды да баягы нерсе. Ошондуктан кайра, наоборот, тетиринче ошол нерсени жеңип, жылмайып, ыйлабастан, жылмайып туруп өткөзүп жиберчү экен да, анткени рия болуп калбаса экен деген максатта. Абу Абдулла Антаки айтат: إذا كان يوم القيامة قال الله للمرائي. Кыямат күнүндө Алла Таала рия кылган адамдарга айтат экен: خذ ثواب عملك ممن كنت ترائي. Сен ошол могул амалды рия кылып аткаргансың, ким үчүн рия кылып аткарсаң, ошол адамдан сообун ал дейт экен да. Менден сооп жок дейт экен да. Эми хадиси кудсийде болсо керек бул. وفي رواية عنه. Дагы бир риваятта айтат: эгерде рия кылган адам кыямат күнүндө кылган амалынын сообун талап кылса, ага айтылат экен: сен кылган амалыңдын сообун ким үчүн рия кылып кылсаң, ошол адамдан барып сообун ал. Мисалы, намаз окуп атасың, бирөө кирип калды, ошого жагыныш үчүн тим эле өңүңдү түздөп, рүкү саждаңды нормальный кылып калдың да. Өзүң да урду сокту эле кыласың, бирок ошол учурда түз кылып, түз туруп, шашпай, таза тим эле кыраатын келиштирип калдың. Ошол ким үчүн рия кылып ошол намазды окусаң, сообун ошондон ал деп айтылат деп атат да. Бир риваятта айтылат экен: адамдар сага орунду бошотуп берчи. Сен кылган амалың үчүн, илимиң үчүн адамдар сага места бошотуп берчү. Сен жер бетинде жүргөндө раис болчуң, элдин баарын башкарган. Адамдар сага бир нерсе сатсаң, сатып алсаң, сага арзандатып берчү. Элге арзандатпайт, элге кымбат сатышы мүмкүн, бирок сага сатса, арзандатып берет. Демек, ушунун баардыгы сенин ошол илимиңдин, сенин ошол немеңдин, кайсы бир деңгээлде ыкласыңдын немелиги дейт экен. Демек, сен ошол илимиңди пайдаланба ошол нерсеге же ошол өзүңдүн молдолугуңду ошол нерсеге пайдаланба дейт экен да. Анткени сен чындап барып калсаң, «О, молдоке, кел» деп сага арзандатып берип атса, а бөлөк таксир келсе, сага ошол эле эме берсе, сен как будто ошол Алла берген шарият илимин ошол күнүмдүк жашооңдо пайдаланган сыяктуу болуп атасың дейт. Ошол бул риянын бир катарына кирип калыш коркунучу бар дейт экен да. Фудайл ибн Ияд рахимахулла айтат экен: Биннас. Адам баласы адамдардын жанында турабы, ал риядан бош кала албайт. Адам баласы адамдардын катарында турабы, кандай амал кылбасын, ал рия кылып коюш коркунучу бар, ыктымалы көп дейт экен да. Мисалы үчүн, адамдардын жанында туруп садака берсең деле, беш адам, үч төрт адам турасың, бир кайырчы кирип калды, садака бердиң, баары риядан бош кала албайсың дейт да. Анткени жүрөккө рия ушунчалык тез экен, баягы шамдагай экен, күлүк экен, сразу ой кетет да. И бул садака берип атат деп анан өзүң сыр бербейсиң, бирок көңүлүңө ой кетти да, а булар караганда берешен экен деген ой кетти. Же болбосо адамдар менен чогуу турасың, куран окуп калдың же астагфирулла деп зикир тартып кирдиң. Өзүңчө мына төртөө бешөөң отурасың, анан өзүңчө эле тесмеңди алып, зикир тартып отурасың. Кудай сактасын, беш киши отурса, бешөө тең рия кылып отурган болот да кээдечи. Чындап эле да, ар кими сыртында такыбалык кылып, зикир тартып аткан адам, бирок бешөө отурат, бирок ичинде бешөө тең бири бирин ойлоп атат да, бул мени эмне деп атат болду экен депчи. Тилинде зикир, ла илаха иллалла, оюнда болсо рия.